Biz ümit менен жашайбыз. Pandemiyanın ikinci tolkunu bol buyt degen, ümitibiz çoğun, söz erkindigin saktay alabız degen, işenim bar. Biz erkin demalıp, erkin süylögübüz kelet. Jogorku kengeşke kelüüçü adamdarga negizgi talaptar, kompetenttüülük, jana mıyzamdardı jakşırtuu. Biz söz erkindigin saktap kalabız. Jana anı çektöönün bardık, araketterine karşı küröşöbüz. Biz küçtüü elbiz. Жана бакыбат жашоого татыктуубуз. Жаштыкты жана тажрыйбаны айкалыштыра турган мезгил келди. Бир бал, биз даярбыз. Жейл районундагы Сосновка жана Токтогул районундагы Арал постундагы күйүүчү май ташыган оор жүк ташуучу унааларга киргизилген чектөө алынды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Бишкек ошуна жолунда уна кырсыктарын, тыгындарын алдын алуу жана болтурбоо максатында 2020-жылдын 21 сентябрь күнү саат 20:00 Жайыл районунун Сосновка постунда жана Токтогул районунун Арал постунда күйүүчү май ташыган оор жүк ташуучу унааларга убактылуу чектөө киргизилген. 22 сентябрь күнү саат 6:00 Сосновка жана Арал посторунда убактылуу киргизилген чектөө алынган деп билдирет министрлик. Булак элдик медиа. Номер 1-чи тергөө абагынын ыкчам кызматкерлери убактылуу кармоочу жайга баңгизатын алып кирип жаткандарды аныктады. Бул тууралуу 22 сентябрда жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын басма сөз кызматы билдирди. 21 сентябрда эртең менен 1986-жылы туулган Чүй облусунун тургуну СИЗО 1-де жаткан 1992-жылы туулган тургунга гамбургер алып келген. Тамак ашты текшерүү учурунда мекеменин кызматкерлери желим баштыктарга оролгон кара курайдын өзгөчө чети бар заттарды табышкан. Болжолдуу салмагы 13 граммды түзгөн. Бул факт КЖБ-ге катталды. Ошол эле күнү саат 18:00 чамасында СИЗО 1-дин ыкчам кызматкерлери түнкү нөмөттүн контролёру сержанттан 9500 сом жана 13 грамм кара курай табышты. Чогултулган материалдар Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнө өткөрүлүп берилди. Булак элдик медиа. Ысык Атадагы мушташ 13 жашар бала 32 жана 26 жаштагы эки жаранга бычак сайган. 20-сынан 21 сентябрга караган түнү Ысык Ата районунда массалык мушташ болуп, эки адам бычак чегени айтылган. Кактус агенттигинин маалыматына ылайык, Ысык Ата районунун Жээк айылынын айрым тургундары айылга жакында көчүп келген үй бүлөнү кетүүнү талап кылышкан. Мындан улам жергиликтүү жашоочулар арасында жаңжал чыккан. Үй бүлө башка аймактан көчүп келишкен. Кол салгандар көп болуп, алар бүт үй бүлөнү саап салышкан. Ошол эле учурда жабыркаган үй бүлөнүн 13 жаштагы уулу бычакты алып, кол салган дардын экөөсүнүн төшүнө жана бутуна сайып салган. Жабырлануучулар 1988 жана 1994 туулгандар. Ошондой эле мушташтын кесепетинен жалпы 6 адам жабыркап, кантагы ооруканага жаткырылганы да маалымдалган. Ал эми Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы окуя боюнча билдирүү таратып, эч кандай массалык мушташ болбогонун айтат. Мекеменин маалыматына ылайык, кошуналар баласынын туулган күнүн белгилеп, ичимдик ичишкен. Натыйжада пикир келишпестик орун алып, мушташ чыккан. Көчөдө ичимдик ичип жатып, жаралган чыр үйдө уланган. Үй ээсине башка да коноктор келип, ичимдик ичүү уланган. Кошуналар ортосунда пикир келишпестик жаралган. Натыйжада үйдүн жашы жете элек баласы 32 жана 26 жаштагы эки жаранга бычак сайган. Алардын бири ооруканага жеткирилип, экинчисине биринчи жардам көрсөтүлгөн деп айтылат маалыматта. Булак Каваритова. Оренбург облусундагы орус-казак чек арасында Россиянын шаарларынан жана Башкырстан Республикасынан келген 3200дөн ашык кыргызстандык топтолуп турат. Бул турасында Кыргыз Республикасынын Россиядагы элчилиги маалымдады. Жакынкы аралыкта аларга Казакстан аркылуу жашыл коридорду уюштуруу пландалып жатканы айтылат. Кыргыз өкмөтү казак тарапка Казакстандын аймагынан өтүүгө транзиттик коридор ачып берүү өтүнүчү менен кайрылуу жөнөтүлдү. Бул маселе боюнча жооп күтүп жатабыз. Учурда элчиликтин консулу мекендештерге барып, тизме түзүп, бардык уюштуруу маселелерин чечип жатат. Транспорттук компаниялар менен автобустар боюнча сүйлөшүлүүдө. Азыр чек ара аймагында 3200дөн ашуун кыргыз жараны бар деп айтылат маалыматта. Ошондой эле Оренбург облусунун жана Башкырстандын жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте
ал жердеги кыргызстандыктарга шарт түзүү иштери жүрүп жатканы белгиленди. Ушул тапта Россия тарап аларды акысыз түрдө жатаканаларга, балдар лагерлеринин аймактарына жайгаштырды. Мындан тышкары чатыр лагери түзүлгөн, айрымдары мейманканаларга жана жатаканаларга жайгаштырылды. Жарандарга 3 мал, бекер тамак берилип жатканы айтылды. Ошон менен катар элчилик мекенештерге Казакстан чыгарасын толук ача электигин эскертип, өз алдынча келип топтолбоого чакырат. Булак Спутник кежи. Кыргызстанга COVID-19га каршы вакцинаны биринчилерден болуп, ооруп калуу коркунучундагы топтогулар алышат. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында Россиянын Спутник 5 вакцинасын Кыргызстанга алып келүү маселеси чечилип жатат. Эске салсак, Россия менен Кыргызстандын ортосунда вакцинация системасын жөнгө салуу боюнча эки тараптуу келишим бар. Үсөнбаев кошумчалагандай, учурда канча вакцина алып келинери боюнча так айтыла элек, аны аныктоо үчүн калктын канча пайызында вируска иммунитет калыптанганын билүү зарыл. Эмдөө жолу менен калктын 60-70 пайызында COVID-19га каршы антителону калыптандырууга болот. Вакцина айрымдарга акысыз сайылса, айрымдар акча төлөп алышы керек болот. Эмдөө мамлекеттик жана жеке медициналык борборлордо жасалат. Оору жугузуп алуу коркунучундагы топтордагы категориялар аныкталат. Биринчилерден болуп бат-бат ооругандар эмделет, деди Үсөнбаев. Вакцина сатып алуу тендер аркылуу ишке ашат. Булак Спутник кежи. Эл көп чогулган жерде бет каптагын багандарга жаза берүү каралууда. Бул туурасында республикалык ыкчам штабтын кеңешмесинде айтылган. Ага ылайык, саламаттык сактоо тутум менен мамлекеттик органдарга коронавирустук инфекцияга кабылгандардын көбөйүү ыктымалдыгына даяр болушу эскертилген. Кеңешмеде коомдук жайларда милдеттүү түрдө бет кап тагынуу жана аталган маселе боюнча административдик мүнөздөгү таасир этүү чаралары жаатындагы башка мамлекеттердин тажрыйбасын пайдалануу мүмкүндүгү талкууланды, деп айтылат маалыматта. Биринчи вице-премьер Алмазбек Батырбеков тармактык органдар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жер-жерлерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, адам көп чогулган жайларда бет кап тагынуу режимин кармануу боюнча ишти күчөтүүсү тийиш экенин белгиледи. Ошондой эле республикалык штабтын мүчөлөрү соода борборлору, супермаркеттер жана көңүл ачуучу жайларда тепловизор, санитайзерлер болуп келгендерден бет кап тагынууну талап кылышы керектигин билдиришкен. Андан сырткары соода түйүндөрүн жана базарларды үзгүлтүксүз дезинфекциялоо тапшырылган. Кеңешменин жыйынтыгы боюнча биринчи вице-премьер мамургандарга, анын ичинде саламаттык сактоо министрлигине коронавируска каршы күрөшүүдө жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдүн тажрыйбасын карап чыгуу тапшырды. Масын бергени айтылды. Булак Спутник кежи. Кыргызстандагы замандаш ассоциациясынын басма сөз кызматы 22 сентябрда билдирүү таратты. Анда замандаш партиясынын азыркы лидери алдыдагы шайлоодо упай топтош үчүн тарыхый фактыларды бурмалап, биримдиктин иштерин жана эмгектерин өзүнө ыйгарып алды деген сын айтылган. Окшош аталыш азыркы лидерге жасаган иштерин партияныкы катары көрсөтүп, элдин башын айландырууга мүмкүнчүлүк берди. Партия эч качан мигранттар менен иштеген эмес. Бул иш менен замандаш ассоциациясы алектенет, деп жазылган билдирүүдө. Алдыдагы парламенттик шайлоого катышканы жаткан замандаш партиясынын лидери Жеңиш Молдахматов бул билдирүүнү четке какты. Шайлоонун шарапаты менен Муктар Өмүракуновтун кылган иштерин жокко чыгарып, анын эмгектерин өзүнө энчилейбиз деген адамдар жок эмес экен. Бул аларга абийир алып келбейт. Логотипти колдонуп басма сөз катчы деп билдирүү тараткандардын абийиринде болсун. Ошолордун арасында башка партиялардын катарында жүргөндөр бар, деди Молдахматов. Коомдук ишмер маркум Муктар Өмүракунов негиздеген Орусиядагы мигранттардын замандаш ассоциациясы 2003-жылы түзүлгөн. Анын негизинде 2007-жылы ушундай эле аталышта партия түптөлгөн. 7-чи чакырылыштагы жогорку кеңешке шайлоо 4 октябрда өтөт. Булак Азаттык. Чоңалай районунун Жекенди айыл өкмөтүнө караштуу Карамык айылынын жашоочусу Кандил Жанчыроовтун короосундагы картошкалардын ар биринин салмагы 2 килограммга чейин жетүүдө. Анын видеосу социалдык тармактарга тараган. Видеодон Кандил мырзанын салмагы чоң картошкаларды кармап, сүйлөп жатканын көрүүгө болот. Эл эмгегин жер жебейт дегендей, картошкаларды капка салбай, кол менен ташып жатам. Картошка быйыл жакшы болуптур, дейт Жанчыроев. Анын уулу Эшназар Маматмусаевдин айтымында. Учурда картошка
картошка казуу мезгили баштала элек. Айрым картошкалар жерди жарып чыгып калгандыктан гана казып алышкан. Соц тармактарга тараган видео бир жума мурун тартылган. Чынында картошкалар быйыл чоң болуп жатат. Таразага тартып көрсөк, бир дана картошканын салмагы 2 килограмм чыкты. Жыл сайын картошка егип, дыйканчылык кылып келебиз. Быйыл картошкалар чоң болот экен деп күтүп жатабыз. Эч кандай химикат колдонгон эмеспиз. Жерге жаз алдында малдын кыгын чачканбыз, деди Мамат Мусаев. Булак Турмуш Кежи. Түп районунун Санташ айыл аймагындагы үйбүлөлүк дарыгерлер тобунун жана оорукананын имараты 42 жылдан бери иштеп келе жатат. Бүгүнкү күндө бул имараттын эскилиги жетип, пайдубалы чөгүп, чатырынан суу кирип жатат. Мындай эмгектенген медиктердин айтымында жаңы оорукана куруу мезгилдин талабы болууда. Санташ айыл аймагында жалпы 6000 жашоочу бар. Жайкысын Аксуу районунан келген малчылар да кайрылышат. Аларды эски имаратта тейлеп келе жатабыз. Имараттын жарымында үйбүлөлүк дарыгерлер тобу. Номер 4-чү эмкана бар. Ал эми жарымында стационар. Онорунга алайык төрөт бөлүмү, балдар бөлүмү, гинекология жана терапия жайгашкан. Жаан-чачында чатырдан суу кирип, бир топ түйшүк жаратат. Жаңы имарат салынса деп тилек кылабыз, дешет медицина кызматкерлери. Бул боюнча өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укукту өкүлү Балбак Төлөбаев Ысык Көлдү өнүктүрүү фондусунун эсебинен жаңы имарат курула турганын убадалаган. Санташ айыл өкмөтүнүн башчысы Орозбек Жапаров учурда иш план түзүлүп, келерки жылга сунуш берүүгө даярдык жүрүп жатканын билдирди. Булак Турмуш Кежи. Бишкектиктер коомдук транспорттун кыймылын смартфондон көрө алышат. Жаңы долбоор. Бишкек мэриясы жаңы долбоор сунуштоду. Анын жардамы менен шаардыктар смартфон аркылуу тигил же бул автобус менен троллейбустун кайерде келе жатканын биле алышат. Муниципалитеттин маалымат кызматынан билдиришкендей, автоматташтырылган диспетчердик башкармалык коомдук транспорттун иши боюнча презентациясын көрсөткөн. Долбоор жеке менчик компания менен биргеликте ишке ашмакчы. Система азырынча тесттик режимде иштеп жатат. Ага шаардагы автобустар гана туташкан. Медиадан билдиришкендей, 22 сентябрдан тарта бардык муниципалдык автобустарга видео байкоо системасы менен GPS навигатору туташтырылды. Булак Спутник Кежи. Орусиянын Саратов облусунда жолдо өлүк каргалар жатканын жергиликтүү жашоочулар байкашкан. Бул тууралуу орусиялык басылмалар жазып чыгышты. Жергиликтүү тургундар мындай көрүнүштү социалдык тармактарда ар кандай версияларды, мурунку фейерверктерден баштап, жаман экологияга чейин атүгүл жергиликтүү өзөктүк электр станциясынын ишинин кесепетинен деген божомолдорду сунушташты. Саратов облусунун ветеринария дирекциясынын адистери окуя болгон жерге барып, куштумоосун лабораториялык текшерүү үчүн биоматериал үлгүлөрүн алышкан. Мындан сырткары экологтор дагы окуя болгон жерге келип, канаттуулардын өлүмүнүн себебин тактоо иштерин жүргүзүү үчүн керектүү биоматериалдарды алып кетишкен. Буга чейин облуста көмөкчү чарбалардын биринде канаттуулар арасында куш тумоосу чыккандыгы аныкталган. Ветеринарлар изилдөө иштерин жүргүзүп, канаттуулар News Cycle, канаттууларды вирустук оорусу, оорусунан орнитоз, курч жугуштуу оору жана жугуштуу бронхиттен өлүшү мүмкүн деген тыянакка келишкен. Бирок каргалардын массалык өлүмүнүн себептерин түшүндүрүү иштери уланууда. Булак Супер Кежи. Эстрада ырчысы Даир Исмадияров учурда онлайн окуп жаткан окуучулардын реалдуу жашоосун чагылдырганга аракет кылган. Анын тасмасында көрүнүп тургандай, социалдык тармактарга тараган аудио үндү иштеп чыгып, жеке баракчасына жүктөгөн. Учурда бул тасма интернет колдонуучуларынын шакабасына айланды. Булак Кадам Медиа. Эми үйташтырма. Эчтиги жибербеп кетиш го, азыр баштап эле туралчы. Бирге жакында баштайлычы. Мен эрте менен эрте эле туруп алып эле баштай бересизби? Мен эми тура элекмин да, сиз турсаңыз. Эми азыр баштабай туруңузчу, бербей. Мен бирге жакын окуйм. Азыр бош эмесмин, мен үзбүй жеңип атам. Жеңе мурушат, анне азыр окуйсуңбу? Бирге жакын окуйсуңбу деп урушуп атат. Ошон үчүн азыр жибербей туруңуз, бирге жакын жибериңиз. Шаазат, кандайсың? Шаазат, мен жиберип койдум, шашпай эле сен өзүң бирде жибересиңби, экиде жибересиңби, карайсыңбы сабакты, өзүң каалаган малда карай бер. Уктуңбу? Үйдө ким бар, мен менен сүйлөштүрчү. Неге сүйлөп?